Турум, урматтуу мекендештерим, агай инилерим, карындаштарым, балдарым, кыздарым, аталар, апалар. Орозуңор маарип болсун. Ушул күндү насип кылган, аманчылыкта, тынчылыкта кайрадан көрүшүштү насип кылган жаратканга чек шүгүрлөрдү айталы. Сүйүктүү пайгамбарыбыз салам салаваттарды айталы. Ар кандай маектин башталыш адеби ушундай экен. Эгер де бир ниеттерди түздөп туруп отурбасаң, ал маектен зыян көбүрөөк болот экен пайдага караганда. Ошон үчүн бүгүнкү маегибиздин максаты эмне? Ошо сөзүбүз деле, өзүбүз деле жаратканга жага турган бир убакыт өткөрсөк деген нерсе да. Анткени адамдын жүрөгү бар, адамдын денеси бар, адамдын көңүлү бар. Анан адамдын тили бар. Ушул үч нерсе менен жаратканга жага турган иштерди кылсаң жашоонун акысын берген болосуң да. Элмирбек дагы, Зайырбек дагы өтүп кетти. 40'tan өтүп эле өтүп кетишти да. Анан буларды баягы чыгармаларын кайрадан окуп көрүп, кайрадан булардын өмүрбаянына назар салып көрүп, бир экенин байкадым. Сөздүн кудурети бар деп коет, сөз чындыкты чакырат деп коет. Чыгармаларында экөө тең мындай өлүм жөнүндө жазыптыр да. Өлүм жөнүндө жазыптыр. Анан ошону улам кызыгып көрдүм. 25 жашында кеткен Есенин да өлүмдү жазган экен, 27'де кеткен Лермонтов дагы, 37'де кеткен Пушкин дагы, 48'де кеткен Жолун Мамытов дагы, 35'инде кеткен Алпы Осмонов дагы. Бул адамдар ушунчалык таза ары болгондон баягы кыр жин аралашкан бул дүйнөдөн тажап кетишеби же чындап эле бир ушу тагдырын билеби, сезеби, айтор бул өздөрүнүн өлүмдөрүн жазган адамдар экен да. Ошон үчүн мен абдан бир чыгармачылыгым көрүп таасирлендим да. Анан эми булардын жазган чыгармалары башка кеп, булардын жазган ырлары башка кеп. Мени абдан ыза кылганы экөөндө тең адеп бар болчу да. Кээ бир адамдар бар, аларда талант бар, аларда өнөр бар. Бирок алардын кылык мүнөздөрү башкачараак болот да. Булардын мени таң калтырганы, булардын мени абдан мындай ичимди жылытканы кичипейилдиги, жөнөкөйлүк, адеп акылак болчу. Байкасаңыз эмне үчүн Элмирбекти казактардан бери жакшы көрөт? Ал өлгөндө казактардан бери көңүл айтып атпайбы? Бул казак менен кыргызга бирдей акын болчу эсептен дегенде маданиятты эле тили менен кат тийбейт эле деп айтыш дегенди билесиз да. Айтыш деген өзүңдүн атаңдашыңды жеңиш үчүн кандай гана сөздөрдү колдоно иесиң да, кээде ачуу сөздөрдү, кээде мындай кол саналасың, кээде анын бир дилине тие турган, назар бере кое турган бир сөздөрдү айтасың. Бирок ошондой жагдайда дагы эч качан адамдын көңүлүн уккан эмес экен да. Ошон үчүн Элмирбектин улугу мына ушунда. Ал айтчу эле да, айтыш деген бул бирөөнүн бир чукуш эмес, бирөөнүн бир көңүлүн оорутуш эмес, бул эки залкардын, эки акындын баарлашуусу депчи. Ошон үчүн адамдын көңүлүн оорутпагандыгы үчүн алар кеткенде көңүлдөр оорду да. Ошон үчүн мен кеч айтпадым ба, адамды сүйдүрөм десең биринчи сүйө бил дейт да. Сүйдүрүп жүргөн эки акын бизди күйдүрүп кетип калды. Анан эми экөө менен тең мамилем бар эле, экөө менен тең сүйлөштүргөнмүн, замандаштарың кете баштаганда түшүнөт экенсиң бул өлүм деген эмне, өмүр деген эмне. Бир жагы менин курамымдагы балдар экөө тең. Биз союз учурунда туулганбыз, союз учурунда жетилдик, биздин идеялар такыр башка болчу. Биз космонавт болобуз деп чоңойдук, биз Кычан Жакып болобуз деп чоңойдук, муну Зайырбек да айткан болчу. Бирок биз чоңойгон мезгилде Советтер Союзу урап калды, баягы идеология жок, мындай айталада калгандай болгонбуз да. Ошол учурда бул балдар калемдерин алып, сөздөрү менен, адептери менен өзүнчө бир багыт алып, элге журтка коммунисттик партия таштап кеткен боштукту толтуруп берген жигиттер болгон да. Ошон үчүн мен кечээ Зайырбек каза болгондон кийин көрүндө акыркы болуп калып Куран окудум. Эми арты кайырлуу болсун. Анан көпчүлүк адамдар баягы антпеш керек эле, мынтпеш керек эле, жараткан эмнеге мынтип атат деп жаратканга тил тийгизип атат да. Бул эми тагдыр. Кабыл алып алышка биздин айлабыз жок. Башка өлүм келсе эчтеке кыла албай калат экенбиз. Абдан кайгырдык, абдан ичибиз ачышты, бирок эмне кылабыз? Жерге ушул колубуз менен бердик, экөөнө тең топурак салып келдик. Ошон үчүн мен буларды эскерип жатып бир дегенин айттым да. Карасаң эшикке чыксаң чымчыктар аябай көп. Азыр сен айылда жүрөсүң да, айылда аябай жашыл, токойдор бар, бактар бар, чымчыктардын сайраган учуру. Музыкадан бат эле жадап кетесиң, бирок чымчыктын сайраганынан жадабайсың. Бирок ошончо чымчык бириккенде же торойго же булбулга жетпейт да. Булардын бири булбул, бири торгой болчу. Самый Кожо туура айтты. Элмирбек кеткенде токтогул өлгөндө кыжылат болдук. Ал эми Зайырбек кеткенде Алыкул кайра өлгөндөй болдук да. Анан мени өкүндүргөн ушул жакшы адамдар мындай көп деле эмес. Бирок ушул жакшы адамдардын арасы суюлуп баратканга аябай өкүнөт экен. Ошон үчүн мен тилек кылат элем ушулардын ордун жоктоп койгон азаматтар көп чыкса экен. Адеп акылагы, илими,
өздөрүнүн таланты, сөзү, мүнөзү менен Кыргыздын аброюн көтөрө тургандар көбөйсө экен деп атам да. Анткени буларды кыймыктанып айтсаң болот эле мына Кыргыздын чыныгы жигиттери депчи. Анткени айкөл десең айкөлү болчу, берешен десең берешен болчу, сөзмөр десең сөзмөр эле, билимдүү десең билимдүү болчу, патриот десең патриот эле, адептүү десең адептүү болчу. Ушундай жакшы уул кыздар көбөйө берсин. Анткени Кыргыздын эң чоң байлыгы буларда. Алтының күмүшүң эртең жок, бүрсүгүн түгөнө турган нерсе. Бирок адам бар жерде береке бар, адам бар жерде ийгилик бар. Эгер де адамдарыбыз жакшы болсо, ушул Кыргыз дегенден биз уялбасак, ошол биздин чыныгы байлыгыбыз. Артык кайрылуу болсун, эми өкүнгөндө ыйлаганда пайда жок экен. Мен чындыгында ыйладым. Ыйлагандан ыр да жаздым. Ыйлагандан эки жөндө макала жаздым, эскерүү жаздым. Бирок андан бир пайда жок экен да, ошон үчүн мындан ары Куран окуйлу. Жакшы амалдардын собун багыштайлы. Кечээ эле мага бирөө айтты, Зайыр деп түшүмө кирди, аябай маанай жакшы экен деп. Ошону угуп алып ушунчалык сүйүндүм. Сурагы жеңил болуп атат окшойт, көңүлү аябай көңүлүм көтөрүлдү да. Ушунча адамдын батасы ал жөнөкөй бата эмес, ушунча адамдын ыйы жөнөкөй ый эмес. Кээ бир адамдар көз өтүп кеткенде байкаса адамдар сүйүнөт, ушул кеткенде жакшы болду депчи. Анткени андан ыза көргөн, зыян көргөн. Бирок булар кеткенде ыйлабаган кыргыз калган жок. Ошол көз жаш биздин берген дубабыз. Ушунча элдин дубасын жаратканда Алла кантип кабыл кылбайт, элестетип көрсөңүз. Ошон үчүн Кудай буйруса булар бейиши болду деп тилек кылабыз. Мына карасаңыз орозу да кетти, жума күнү жерге түштү, мунун да бир жакшылыктын нишаны деп билели.